Ардагым, балам, угуп тур, апаңа көңүл буруп тур. Абалтан эле энелер, ой, адамзат үчүн дуулуктур. Ак сүтүн берген энеге айкөлдөр кулдук уруптур. Айтканын эки кыла албай, ой, алыптар да моюн сунуптур. Карабай кетсе баласы, кайсы эне чачын жулуптур? Кайгырып, боздоп, зар какшап, кайсы эне менче уулуптур? Качантан берки күйүтүм каткылам, ой, балам, угуптур. Башынан биздин эл айтат, баланы бакыт деп айтат. Ошондой болсо, эмне үчүн, ой, ошорду дешип мен айтат? Баладан убай көргөндөр бакыт деп айтпай эмнени айтат? Кийгендер менин кейпимди ким билет, кандай кеп айтат? Башынан өткөн азабын байкушуң, ой, апаң эм айтат. Бар чыгар, балам, эсиңде, балапан сарус кезиңде уюган туман түн түшүп, уу жайып биздин сезимге. Атакең маркум көз жумган азыркы сендей кезинде. Өлөрдөң атаң айткан сөз, ой, өмүрлүк менин эсимде. Күгүшкан тили тагдыр экен, кайрат кыл, муңга эзилбе. Күйүттүн арты дарт болот, күн ыйлап боздоп бир алың кетирбе. Каякта, качан жүрсөң да, кандай жан менен күлсөң да, сурарым жалгыз уулумду сен окшотпо деген жетимге. Буркурап ыйлап, ошондо бурулбай, ой, башка чечимге бек тутуп кала бергенмин мончоктой эле кезимде. Кадырын бербес алтынга кайраның атаң маркумга белимди бекем байланып, бек туруп берген антымда. Каралдым сени дем кылып, кажыбай иштеп калкыма жаланган суукаң үшүтпөй мен жайында бактым салкынга. Садагам эркин өстенең замандын жыргал шартында уулуган иттей журттагы ушинтмек, ой, белең артында. Ой, армандан бүткөн орунун айталар бекем толугун. Жанымды турган сыздатып, жартысы белең борунун. Азапка салып кетсең да, ачыгын тилейм жолуңун. Атүгүл жакшы түш көрсөм, ой, аны да сага жорудум. Балапан кезиң турбайбы башталган жери шоруңдун. Көк жашыл жибек шудурак көйнөктүн кийбей солунун. Чарала жолук мода деп шарт кесип шайы жолугун. Түрүкмуш түшкө кирчүдөй түрүлүп улам борунуң. Башта бармактай эле чагыңдан башталган сенин жоругуң. Жалтактап элден андадан жаманат сөздөн корудум. Ал жетпейт кантем болбосоң, азырдан ай келет коругум. Карабай ачы тогума, кайгырбай, ой, бары жогуна. Канча акча десең, ошону мен карматып жүрүп колуңа. Күйгүзөр күнүң билбепмин күйүттүн салып чогуна. Ичкилик деген шүмшүктүн илинип алып торуна. Куурадым бышкан алча элем, кубардым жашыл арча элем. Албарстай курчун окуп турат атылас кескен кайчы энем. Көзүмдүн курчу барында көркөндөп саймас айчы элем. Шырдагын оюп томбучуп, шыбагам бөлүп алчу элем. Садагам кантип жүрөт деп анан сабалап издеп барчу элем. Аралашуу кайың тал болсоң, арасы толгон мал болсо, жалгызым жүрсө, кайтарып жараткан өзү жар болсо, же баркталып аба дыйкан деп бакканың асылдан болсо, уюган болбосо, менин чолпонум борбордо иштер жан болсо, антпесең акын аталып, ар сөзү шекер бал болсо, олтурган турган жерлериңе ордолу кыргыз шаң болсо, болбой аткан арман дечи элем, бой жетип ботом нар болсо, күйбөгөн жериң гүл кылган, күлкүнүң гана жем экен. Кутурткан кай бир кемпайды, кудайдын ичи кең экен. Туура эле сөздүң айта албай тумчугат байкуш энекең. Жакшыдан калган жалгызым, жайнаган гүлүм, жалбызым, ушинтип жүрүп калгын деп сен укту элең кимдин каргышын? Антпесе сенчи сандалып айтчы, ким элден каңгысын? Жытына канбай кумарым, жыттасам жыргап турарым. Көлдөңгө толкун толтуруп, көкүлүн көлкүп сыйларым. Кубанчым, ырыс таалайым, кулунум, козум, булагым, көлөкөм өзүң жөнүндө көптөн бир шумдук угамын. Базарда сатып жүргөнүң байпагың, эски тумагың. Кайгыңды угуп күйгөнчө калсачы бүтүп кулагың. Жаш калдың эчки жашындай, жакында көзүм жумамын. Болжолдо бизди издеп ким барат, болбосо үй жай турагың? Колумду сунсам, келчи деп коерсуң, келбей чунагым. Бой томсоруп калар бейитим, топуракка салбай уларым. Томсоруп калар бейитим, топуракка салбай уларым.